Чегарада автоунаага ташыргытылган окуя боюнча иш козголду. 22 августка караган түнү Ош Баткен Исфана жолунун Көкташ айылына жакын Тажикстан менен чегараны бойлоп өткөн бөлүгүндө бараткан 2 автоунаага ташыргытылган. Бул окуя боюнча майда бейбаштык беренеси менен иш козголуп, иликтөө башталганын Баткен ОИБнин басма сөз катчысы Дамира Юсупова билдирди. Анын айтымында чегарадагы окуя кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, Баткен райондук ички иштер бөлүмү Тажикстандык укук коргоо органдары менен биргеликте иликтөө иштерин жүргүзүүдө. Баткендеги Көкташ айылына караштуу эки таш аймагындагы Ош Баткен Исфана жолунун Тажикстандын калктуу конушуна жакын жерден белгисиз бирөөлөр кыргызстандык автоунааларга ташыргыткан. Натыйжада Mercedes-Benz үлгүсүндөгү машиненин эшиги Honda Stream машинесинин айнеги талкаланган. Жүргүнчү жана айдоочулар жабыркаган эмес. Ош Баткен Исфана жолунун окуя болгон бөлүгү Тажикстан менен чек араны бойлоп кеткен.